86 союздун аттары. Экинчи чыга турган атыбыз мына сары тасмалуу Коен деген ат экен. Союздун айтымында, бул ушул айылдын ардактуу аты дейт, сүймөнчүлүк ээ болгон дейт. Ушу командалык оюндарда талаш болуп кетет деп атат. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн мен кайрадан Жерге Тал жеринде жүрөм. Бул жерде ушул союздун эки аты бар экен. Ошол аттары тууралуу мен сиздерге маалыматын толугураак алып берейин. Анда эмесе сиздер каналга катталып, лайктан басып, мындай ат издегендерге таратып коюңуздар. Мен бул аттарды улуттук спорттун экинчи каналына тартып атам, орто баадагы аттар чыккан каналга. Анда эмесе жанымда ат ээси Сайыз турат. Сайыз, кел, бул аттарды тааныштыра баштайлы. Биринчи эле ушул атың экен, э? Булардын жашын, боюн, тегин, баасын, бүт маалыматын айта берели. Ассалому алейкум. Бул неме, жаңасы. 4 жаш жаңасы. Ооба, жаңасы. Бою 160 бар. Ушул жерден эле ат, ушул жерден бир акаларыбыздан алганбыз. Жанагындай алынган аттардан экен да. Ооба, алынган аттардан. Союздар ушул ат менен иш кылат, көпчүлүк деле билсе керек. Улай беребиз. Анан ушу акчасы 200 000 кеми бар. 200 кеми бар. Буту, колу, ден соолугу жакшыбы? Колу, ден соолугу баары. Кароого кандай, Сайыз? Кароого жакшы. Жоошпу? Жоош. Тездиги, кыймыл аракет дегендей? Тездиги бар, өзүнө ылайык тездиги бар. Жакшы? Жакшы. Жеп ичкени жакшыбы? Жеп ичкени жакшы, жор баары. Жакшы экен. Баары жоош. Жакшы экен. Бирок мындай субагай узун экен. Субагай. Мындай башын какканда да жакшы экен демек. Ата теги жакшы экен. Ата теги жөнүндө дагы айтып өтсөң болот дагы бир аз маз болсо. Ата теги ошо бул мынау Кара Булакта бир Манаң деген бар экен, ошол алган экен да, жакшы аттын балдары деп. Айынан бери ошондо жүрүп, ошондон чыккан ат экен өзү. Жакшы экен, жакшы экен. Анда мен азыр жакындан айтайын, барып тартайын. Баасын 200 кеми бар дедің, э? Ооба. Тарбиясы жакшы эле окшойт, э? Тарбиясы, ооба, жакшы. Шабылдап эле атат. Кичине тарбиялаш керек. Ары бери кайрылып, шыпылдап эле басып атат го. Ооба. Жакшы экен. Мен азыр жакындан барып тартып берейин, сиздер байкап туруңуздар. Келип эми атты токтотуп турайын, мен жакындан тартып берейин. Оозу канап кетип турбу көктөп. А, Сайыз, азуулары, азуун сайганбы? Астын сайып тура, үстү жок экен. Бир жак бетти кичинекей, мына жак бетинде чоңураак болуп чыгып тур азысы. Үстүндө жок экен, э? Мынакей кабагы, жагы, кулак башы, торгашка маңдайынан омуроосу, туяктары. Туяктары кара туяк экен, кичинекей. Арткы туяктары, тирсектери, ичкери жактары. Бел жаман узун экен. Мына карачы. Боюну канча деп аттың, Сайыз? Бой 1,60. 60 чыгат, э? Бийик экен, э? Үстү толобу? Толо. Укам, мар жака туурайдан чаткактан тарталы, анан келип кайрып дагы көрсөтөсүн. Жакшы экен. Бул жака буруп туруп аттын оозун кагып айдачы. Эми ылдый как. Эми тегеретип койсоң да болот, ошентип оңго солго. Азамат, э? Чоң экен бирок. Бул оң жагы. Оң жагы. Башын дагы жакшылап экен бирок. Жакшы, жакшы болду, жарайт. Мына ушул ат болду. Сайыздын номурларын калтырам, чалып байланыша берсиңер. Жанынан дагы келип көрсөңөр болот, минип көрсөңөр болот. Экинчи чыга турган атыбыз мына сары тасмалуу Коен деген ат экен. Союздун айтымында, бул ушул айылдын ардактуу аты дейт, сүймөнчүлүк ээ болгон дейт. Ушу командалык оюндарда талаш болуп кетет деп атат. Келем, Сайыз, бул сүйүктүү атыңдын маалыматын бере берем. Бул ат ушул жердин аты, ушул жерде бир Бактыбай деген акабыз бар, ошонун аты. Бул айылдарда да кызык ат. Только беш беште ушу ойнойт бул жерде. Кайсы күнү беш беш болсо, ушу ойнойт. Жана антип мен чабам дегендер талаш болуп кетет деп аттың го. Кээде ошондой болот. Демек, жакшылыгынан болсо керек да. Ооба, жакшылыгынан да сурашат. Берип ойносом, мага берип, биз ойнойлу командада деп сурашат. Жакшы экен. Анда командалык оюнга мыкты ат экен. Жашын айталы. Жашы 3 жас эле. 3 жас. Боючу? Бою 1,55 бар. Жакшы экен. Аракети өтө зор, ичип жегени, кароого жоош. Мынандай жаш балдар алып алып чабып ойносо, өтө сонун 5-5ке. Бир жаш баланы улакчы кыла турган ат экен да, үйрөтө турган демек анда. Анча ат дагы жетпейт буга. Күлүкпү? Күлүк ат. Ошо тыпырап туйлап атат жанатан бери эле. Жакшы экен. Мунун баасын канча дейсиңер? Бунун баасы 170 000 эле. 170 000 сом кеми бар. Эми буту колу, ден соолугу жакшыбы? Буту колу, ден соолугу баары жакшы, ичип жеши. Жакшы экен. Мындай чаканыраак аламан улактарга дагы Аламан улактарга боло береби? Чаба берет, ооба, боло берет. Казанга кандай? Казан жагынан айтып атсаң болот. Барабы? Барат, үйрөнүп калды, бир 3 жылдан бери эле чабылып жүрөт булар. Жакшы экен, бирок. Буйдайт экен да жаныбар местеде, э? Жакшы экен, мен азыр жакындан да тартып берейин. Мындай чаканыраак жанагындай команданын атын, аламан улактын атын издегендер болсо, жаш балага ушул атты дагы көрсөңүздөр болот. Туйлап эле өзүн отпойт го бул. Жакындан тартып берейин. Каймана аты коен экен ушу. Теке тийгенде коёндун сүрөтүн тартат деп атат. Жашыны уктуңуздар. Мен жакындан да тартайын. Тааныбасы, кулак башын, кабагын, маңдайынан. Союз оозун ачып көрсөтөбүзбү азыр буларын? Омуроосун, туяктарын ачып алган. Жакшы экен. Өзүң өлө семирипсиң, лыкыйып, бунун тездигине болбой калган окшойсуң өзүң, э? Союз. Жакындан туяктарын тартайын. Арткы немелери бир нерсеге сыйрып алганбы эми? Туяктар. Такалап сыйрып алган. Такага байлап такаланарбы? Асмакка. Асмакка. Жакшы экен. Кабар капсыз. Иним. Ар жака түз айдагын. Болду, кайта бер. Кайта бер. Келип эми атты кагып, жанагынтип башкарганын дагы көрсөтүп кой. Алуучулар мындай атты кагып эки жака тегеретип, Оң жагыңа дагы буруп койчу, иним. Оң жагына. Жакшы экен. Жакшы, жарайт, иним, жарайт. Болду. Болду, токтото коет. Жарайт. Мына ушул ат экен. Мен союздун номурун калтырайын. Кимге жакса, чалып байланышыңыздар. Эмеси го бул. Үстүндөгү балага дагы баа бериш керек экен. Үстүндөгү бала өтө шамдагай. Ооба.